О, жигиттер, 1 мүнөт убакыт. 677. Бизде могу WhatsAppтагыдай эме ограничение жок анын ичинде. Хоть 100 миңби, 10 миңби, ичине кире беребиз. Анан СОС бар бул жерде. Мына могу «тревога» деген кнопканы басканда, мына 5 секундта диспетчердин экраны жабылат. Бул намного сону четко көргөзөт да булчу. WhatsAppка караганда. Бул жерде 10 миңби, 20 миңби, баардыгыбыз басабыз мунун ичине. Анан бунун ичинде чат бар. Сүйлөшсөк болот. Бунун ичинде эме бар, заказ болот бунун ичинде. Өзүбүз кыргыздар башыбызды бириктирип, буюрса, аябай чоң пландар бар ушу Москвада таксисттердин башын бириктирүү боюнча. Баардыгыбыз биригип, ушунун үстүндө иштесек, Кудай буюрса, өзүбүзгө өзүбүз жумуш болот. Биз Яндексте 30% албайбыз. Ситиде 20% албайбыз. Көрдүңөрбү? 8%тен 10% чейин алабыз. Себеби башында жанагы На. көптөрдөн сунуш түшүп атат. Индрайвер болсо, Өчүп калдыбы? На. «Тревога» деп басасыңар. Биздин арабызда Абрамович жок, Усманов жок, баягы финансировать этип турган. Баягы эле силерге окшогон эле таксисти бар, фермери бар, ушуну бир аз бир аздан акча чыгарып, көтөрүп чыгып атабыз. Ошого ушул силерге окшогон жигиттердин поддержкасы керек бизге. Ушуну, Кудай буюрса, көтөрүп, ушу Москвада алга алып алса, буюрса, ичинде 5 секунд тревога, мына муну. Жана тревога. Ошондой экен. Аз. Ичинде четко иштейт. Тревога жиберип коеюн. Өзүнчө бир надо будет, эгер Кудай буюруп, буттан туруп алсак, өзүнчө, может, өзүнчө жанагындай ГБР сыяктуу, группа быстрого реагирования, может, минивэн алып туруп, ошондой балдарды отургузуп коебуз. Жана көп балдардын убактысын албаш үчүнчү.